Апа, апаке, ак сүтүңдөн айланайын, апакем. Мен сенин кандай киши экениңди билбесем, бул катты жазбайт болчумун. Мен сенин акылмандыгыңа, кайратыңа, сенин күчүңө ишенип жазып отурам, апа. Ошентсе да, эмне деп түшүндүрүп, эмне деп айтууга сөз таба албай, алакандай ак баракты тиктеп отурган кезим. Акыр түбү менин кылган ишимди туура деп табарсың, апа. Мен ага өзүм ишенгендей ишенем. Ооба, апа, сөзсүз мени туура дээрсиң, апа. Антсе да, түшүнсөң да, жүрөгүңдүн түпкүрүндө мага деген айтылбаган сурооң калар, апа. Балам, кантип өз өмүрүңдү өзүң кыйдың? Адамга бир гана жолу берилчү бул жарык дүйнө менен кантип өзүң коштошуп кете бердиң? Мен сени эмнеге төрөп, эмнеге өстүрүп чоңойттум? Ооба, апа, энесиң. Сенин бул сурооңо тарых кийин жооп берер, апа. Ал эми менин айтарым, согушту биз тилеп алган жокпуз, апа. Бул көптүн башына келген кыйын иш, апа. Бүткүл адам баласына балта урган зулум күч, апаке. Биз аны менен күрөшпөй кое албайбыз. Аны үчүн кан төгүп, аны үчүн жан берип, аны кыйратып жок кылууга милдеттүүбүз, апаке. Антпесек биздин адам деген атыбыз өчөт, апа. Мен согушта жүрүп, эрдик көрсөтөйүн деп эч качан эңсеген эмес элем. Мен өзүмдү эң бир жөнөкөй, эң бир асыл ишке, мугалимдикке даярдап жүргөм, апа. Заманым ушул экен. Балдарга тамга таанытып окутуунун ордуна колума курал кармап, жоокер болдум. Ал менин айыбым эмес, апа. Мына азыр мектепте окуучу жаштарга менин биринчи жана эң акыркы берип кетер сабагым ушул. Аларга окутуп кеткен билимим да ушул, апаке. Буга мен турмуштан алып чыккан бардык билимимди, бардык тилимди жумшайм. Бир сааттан кийин мен мекеним тапшырган ишке барып, кайра кайтпайм. Душманымдын таалуу жерине барып, аны кыйратып, өзүм да жок болом. Мекен үчүн, эл үчүн, жеңиш үчүн, дүйнөнүн баардык жакшылыгы үчүн, апаке. Мекеним бул ишти ишенип тапшырган үчүн сыймыктанам. Мени жоктобу, апа. Менин артымда туя калган жок деби, апаке. Дүйнөдө мындан ары согуш болбосо, жаңыдан төрөлгөн баланын алаганы ошол мен. Бой жеткен кыздардын жоодураган көздөрү ошол мен, апа. Бутакта көгөргөн жалбырак ошол мен. Талаада өнүп чыккан эгин ошол мен. Мугалимдин балдарга биринчи үйрөткөн а тамгасы ошол мен, апа. Мен деп билип жүргөн, апаке, ошонун баары мен деп билип жүргөн, апа. Эч ким ыйлабасын. Мындай өлүм үчүн эч ким ыйлабасын. Кош. Түбөлүккө кайыр кош. Кош караныңдан айланайын, Ала Тоо.